Элси, карачы айлананын сонундугун, карап турсаң, сонун да. Туугандар, бүгүн Лысый мага чыгам дейт. Мен Лысыйды уруп коембу? Лысыйды ура албайм. Жок, мен ура албайм Лысыйды. Лысыйды уруп коесуң сен. Лысыйдан күчтүүмүнбү? Жок, эй, Лысыйдан күчтүү эмессиң сен. Лысыйды уруп коесуң, ура албайсың. Мен уруп коем Лысыйды. Лысый келсинчи, бир агызып коем го. Келсин таза эле. Ооба, келе берсин. Мен деле аялын бир агызып коем го. Ооба, келе берсин. Келсин, мушташа алса келсин да. Мушташа алабы экен? Келсин, аял экөө тең. Экөөбүз экөөнү раз на раз чыгабыз, э. Ооба, туура айтасыңар, бирок мен аялына мушташка чыкпайм да. Мушташка чыксам, мени бир агызып коет. Сен корксоң, анда биз күйөөсүнөн жөн эле корко берели да. Агызып коет го. О, кош келдиңер. Кош келдик. Кандайсыңар? Жакшы. Чоң Лысый, кандайсың анан? Жакшыбы? Мен подарок алып келдим сага. Макулбу? О, сен баягы эле бойдон экенсиң. Лысый бойдон. О, карачы, сага баардык шарты бар пистолет алып келдим. Абдан сонун иштейт. Атканда катып чыгат. Сен буну менен бирөөнүн мээсин чачырата эле атасың го. О, рахмат алып келгениңерге. Эмне күлөсүң? Күлкүнүчтүү болуп атабы? Пистолет да бул адам өлтүргүч. Ооба, абдан сонун экен. Мага жакты. Келдиңиздер анда. Дасторконго өтпөйсүңөрбү? Үйгө киргиле. Ооба, бизде үй деген нерсе жок го. Ооба, туура, бирок бизде андай деген нерсе жок. Дасторкон деген. Салам, учураштык анда. О, бул жакта дагы бир Лысый барбы? Мен муну билбепмин да. Билсем, дагы подарок алып келмек экенбиз. Эки Лысый бар экен бул жакта. Э, Лысый, эмне кылтасың? О, балаңын атын койдуңбу? Жок, койбодум. Сен, учураштык дагы биз. Эмнеге? Дагы бир мушташыш керек эле да. Кимибиз биринчи жеңет экенбиз эле. Уктуңбу? Эмне күлөсүң? Баарыңар эмне кылтасыңар бул жакта, э? Лысый атасынын мураскери го бул бала. Менин мураскерим бул бала. Атыңды коебуз бүгүн. Уктуңбу? Карап атасың, балам? Мен дагы Лысыймын. Сен дагы Лысый болбой калдың, жакшы. Сен Лысый болгонуңда экөөбүз тең Лысый болот элек го. Билесиңби? Баланы карачы, сага эле окшош го. Чачы өспөйт да просто. Колуңду бер. Биз балабыз экөөбүз, үчөөбүз чогуу жүрөйлүкпү? Кандай гана сулуу бала. Менин балам өтө сулуу, э? Баарыңарга чоң рахмат айтам. Бүгүнкү кече өтө сонун болду. Бүгүн балабыздын атын коюуга чакыргам силерди. Келип бергениңер үчүн аябай чоң таазим кылам. Силерди чакырганымдын себеби, бүгүнкү балабыздын атын коебуз. Даярсыңбы, балам? Анда кеттик. Уулумдун атын Акаев койдум. Уктуңарбы? Ооба, бул өтө сулуу бала экен. Кош келипсиңер. Баарыңарга чоң рахмат. Анда кечени токтотолу, э. Уулубуз Акаевдин кечеси бүттү ошондо. Келгениңиздер үчүн чоң рахмат сиздерге. «Форсаж 8» кинофильминен которулду.